Дагы келдим сага, сырдашым. Ар дайым жүрөгүм сыздап, жан дүйнөм кыйналган учурда гана келеримди билесиң. Анан кантейин, арманым угар кишим болбогон соң, кайда бармак элем? Билесиңби, апамдан кат алдым. Атам экөө эки жолго түшүп, башка турмуш баштагандан берки экинчи каты. Алгачкы катын 4-классты жаңыдан баштаган кезимде жазган болчу. Тайжеңеңдин үйүндө аз убакытка жашап тур, тез арада алып кетем деген эле. Апамдын «алып кетем» деген сөзүн миң кайталап окудум. Ал сөзүн окуганда тайжеңемдин ачуу кыйкырык менен тилдегенин, кирели кечке кой кайтарып кыйналганымды да унутуп калчумун. Андан бери 4 жыл өтүптүр. Тайжеңемдин катаал мүнөзүнө, татаал турмушка көнүп калган учурумда мынтип экинчи катын алдым. Апамдын Россияга кетип жатканын, мага келгенге убактысы болбогонун окуп, үмүт шамым биротоло өчүп, сага келдим. Аттим, баардык адамдардын жан дүйнөсү сен сыяктуу таза, тунук болсо кана. Сенден суранам, менин бүт кайгы муңумду, арманымды агызып кетчи.